Азия ТВ-да жаңалықтар топтомы жума ішінде өлкі аймағында қатталған оқиялар және бүгін күнгі алынған қаварлар түрмегімен таныштырған апталық программасы. Студияда мен Жанар Абдулаева, саламатсыздар бі. Алғаш бүгін күнгі алынған жаңалықтар түрмегімен танышсақ. Президент Садыр Жапаровтың Азербайджан Республикасына 24-25 апрельде олған мамлекеттік сапары аяқтады. Сапардың алғашқы күні Баку шарында Зугулба резиденциясында Қырғызстандың президенті Садыр Жапаров менен Азербайджанның президенті Ильхам Алиевтің рәсми жолығушу әземі болып өтті. Андан соң өлкө президенті Ильхам Алиев менен тар құрамдағы сөйлешулер болды. Жолығушуның жүрішінде сода экономикалық, инвестициялық, энергетикалық, транспорттық, айчарба жана маданий гуманитардык чөйрөлөрдө эки тараптуу өз ара аракеттенүүнү тереңдетүүгө маселелер талкууланды. Тар курамдагы жолугушуудан кийин эки өлкөнүн лидерлери Кыргыз Республикасынын жана Азербайжан Республикасынын мамлекеттер аралык кеңешинин экинчи жыйынын өткөрүштү. Жыйынын жүрүшүндө эки өлкөнүн эки тараптуу жана көп тараптуу форматтагы кызматташуусун өнүктүрүү боюнча мамилелеринде толугу менен бирдейлик жөнүндө белгиленди. Президент Садыр Жапаровдун Азербайжанга сапарынын алкагында бир катар документтерге кол коюлду. Андан соң Азербайджандын лидери Ильхам Алиев менен болгон сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында президент Садыр Жапаров жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн билдирүү жасады. Ушул эле күнү Садыр Жапаров Ильхам Алиев Баку шаарынын Азаттык борбордук көчөлөрүнүн бириндеги Сейил Бахта Кыргызстандын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун эстелигинин ачылыш аземине катышты. Кыргызстандын президенти эки өлкө ортосунда маданий байланыштардын маанилүүлүгүн жана Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы достукту чыңдоодо Чыңгыз Айтматовдун чоң ролун баса белгиледи. Мындан тышкары мамлекеттик сапардын алкагында президент Садыр Жапаров Азербайжандын жалпы улуттук лидери Гейдар Алиевди эскерип, анын күмбөзүнө гүл чамбар койду. Мамлекеттик башчысы ошондой эле Гейдар Алиевдин өмүрлүк жары Зарифа Алиеванын мүрзөсүнө гүл койду. Белгилүү мамлекеттик ишмер Азиз Алиев менен профессор Тамирлан Алиевдердин да элесе эскерилип, мүрзөлөрүнө гүл коюлду. Сапардын экинчи күнү президент Садыр Жапаров Физули шаарына барды, ал жактан аны Азербайжандын президенти Ильхам Алиев өзү тосуп алды. Анда эки өлкөнүн лидерлери Кадырлы айылындагы болочок орто мектепке мезгил кутусун салуу аземине катышты. Мектеп Кыргызстандын элинен боордош Азербайжан элине белек катары курулат. Андан тышкары Кыргызстан менен Азербайжандын президенттери Физули жана Агдам шаарларынын өнүгүү планы менен таанышты. Агдамга барганда президенттер 18-чи кылымдагы сарай комплексине барышты. Ал жерде Карабах хандыгынын негиздөөчүсү Панахали ханынын сарайы жана мүрзөсү бар. Бул жерде Садыр Жапаров менен Ильхам Алиевке Азербайжандын тукумундагы аттар көрсөтүлдү. Андан кийин президенттер Жума мечитине байыркы Шахбулак чевине барып, реставрация боюнча жүрүп жаткан иштер менен кенен таанышты. Азербайжан Республикасына болгон мамлекеттик сапары аяктап, президент Садыр Жапаров күн мурун 25 апрелде Бишкек шаарына кайтып келди. Азербайджандын лидери Ильхам Алиев президент Садыр Жапаровка Карабах күлүгүн белек кылды. Маалыматты президенттин басмасөз катчысы Аскат Алагөзов тастыктады. Балу белек Агдам шаарында Карабах хандыгынын негиздөөчүсү Панахали хандын сарайы жана анын мүрзөсү жайгашкан 18-чи кылымдагы сарай комплексине барган кезде тапшырылган. Комплекстин аймагын карап чыккандан кийин президенттерге Азербайжан тукумундагы жылкылар көрсөтүлүп, хан заманында ал жерде аттар сатыкка коюлчу экен. Еске сала кетсек, Садыр Жапаров 24-25 апрель күндөрү Азербайжанга мамлекеттик иш сапары менен барып келген. Быйыл Кыргызстанда орозу айында республика боюнча 57 467 895 сом битир садака чогулду. Учурда каражаттар муктаждарга таратылууда. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгында битир садака боюнча отчеттык жыйын өткөрүлдү. Муфтияттын башкы эсепчиси Толкунбек Жуманов маалымдагандай, 2024 жылы жалпы республика боюнча топтолгон битир садака 57 467 000 сомду түздү. Анын 60% жергиликтүү мечиттерден, 30% райондук хатибият жана аймактык казыяттардан муктаждарга таратылып жатат. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын эсебинде 10% келип түштү. Бул сумма атайын түзүлгөн комиссиянын чечими менен муктаж жарандарга жана жетим жесирлерге берилет. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук имаратында Орусия жана Дүйнө диалог 2024 аталышындагы эл аралык илимий практикалык конференция өткөрүлдү. Ага Орусия жана коңшу өлкөлөрдөн келген окумуштуу профессорлор баяндама жасашып, мурунку постсоветтик өлкөлөрдүн достугу, кызматташтыгы жана тарыхынын жалпылыгы талкууланды.
Жиында дал ушул тарыхтын жалпылыгын өсүп келе жаткан жаш муун билиши керек. Мындай чогулуштар абдан маанилүү экенин Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин Казы Диканбаев атындагы дипломатиялык академиясынын ректору Акылбек Кылычев белгилеп өттү. Кошумчаласак, ушул эле конференция май айында Москва шаарында өткөрүлмөкчү. Биздин элдердин тарыхы жалпылыгы жөнүндө болуп атат. Тарыхыбызды унутпайлык, тарыхыбызды дайым эстеп жүрөлүк. Ошол өсүп келе жаткан жаш муундарга ошол бирге биздин болгон бирдиктүү тарыхыбыз тууралуу ошону мындай жеткиликтүү кылып жеткирүү, ошону сыйлоо жөнүндөгү ушул иш-чара уюштурулуп атат да. Ошон үчүн биз бул мындай иш-чараларды албетте ар дайым өткөрүп турушубуз керек. Бул бизге керектүү нерсе. Өсүп келе жаткан жаш муундарды саны билиши керек. Азыркы ушундай татаал учурларда мына дүйнөдө эмне болуп жатат билесиздер. Дүйнөнүн булуң бурчунда ар кандай бир конфликттер, жаңжалдар чыгып атат. Ошол биздин региондо мурунку постсоветтик аймактарда ушундай нерселерди болуп турбай үчүн тарыхыбызды билип, тарыхыбызды сыйлап, аздектеп алуу үчүн ушундай иш-чаралар абдан өткөрүлүшү маанилүү. Үстүбүздөгү жылдын 5 мартынан 13 мартына чейин Кыргыз Республикасынын жаштар делегациясы Индияда иш сапары менен айкалышкан саякаттоо программасына катышып келишти. Бүгүн буга байланыштуу Индия элчилигинде пресс жыйын уюштурулуп, анда жаштар алар көргөн Индия тууралуу өз пикирлерин бөлүштү. 20 адамдан турган жаштар делегациясы менен бирге Орто Азия республикалары, башкача айтканда Казакстан, Тажикстан, Түркмөнстан жана Өзбекстандан да түрдүү багыттагы жаш делегаттар чогулган. Мындай иш-чаралар буга чейинде Индия элчилиги тарабынан уюштурулуп, бул Индияга барган Кыргызстан жаштар делегациясынын 2-нчи партиясы. Биринчи жолу 2022 жылдын 17 ноябрынан 23 ноябрына чейин Индияга делегация жөнөтүлгөн. Экинчи делегацияны маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин башка адистери жетектеди. Делегациянын курамында Кыргызстандын билим берүү, театр, бий, драма, журналистика, спорт, кино, телевидение сыяктуу коомдун ар түрдүү тармагындагы жаш лидерлер болгон. Биз барганда бизди аэропорттон аябай жакшы тосуп алышты. Кийин биз дагы Ахмедабад деген шаарына бардык. Бул шаар өлкөнүн түштүк тарабында жайгашкан экен. Бул жакта Махатма Ганди туулуп өскөн жер экен. Аябай тарыхый жер десек болот. Ошондой эле баардыбызга белгилүү болгон Тадж-Махал жерине барып көрүп келдик өз көзүбүз менен. Абдан кооз, абдан мындай атмосферасы өтө бир сонун жер экен. Ошол Кыргызстандан 20 делегат барды. Ошондой эле Орто Азиядан Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан, Кыргызстан ошол баардык Орто Азиядагы өлкөлөр барышты бардык. Ошол аябай бизге аябай жакты. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Акбура милиция бөлүмүнүн жетекчисинин ыкчам иштер боюнча орун басары милициянын майору Мырзабек Тороевдин үй бүлөсүндө 3М уулдары жарыкка келди. Наристелер 19 апрелде төрөлүшкөн. Аларга Амантай, Эртай жана Эсентай деген ысым ыйгарылды. Милиционердин кесиптештери аны үй бүлөсүнүн толукталышы менен куттукташты. Кыргызстандын мектептеринде акыркы коңгуроо салтанаты 25 майда өтөт. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинен билдирет. Ведомстводон билдиришкендей, менчигинин түрүнө карабастан жалпы билим берүү уюмдарынын директорларына салтанаттуу иш-чараларды өткөрүүгө, ар кандай каражаттарды чогултууга, ошондой эле бүтүрүүчүлөргө жана алардын ата-энелерине акыркы коңгуроо салтанатынан сырткары иш-чараларды уюштурууга тыюу салынат. Акыркы коңгуроо салтанаттуу иш-чарасын өткөрүүдөгү коопсуз чараларын камсыз кылуу жоопкерчилиги билим берүү уюмдарынын жетекчилерине жүктөлөт. Бишкек Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын жана райондук шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн жетекчилери төмөндөгүлөрдү аткарууга тийиш. Райондук жана шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн жооптуу кызматкерлери тарабынан күнү-түнү күзөт уюштурулат. Билим берүү уюмдарынын аймагынан тышкары өткөрүлгөн салтанаттуу иш-чараларда окуучулардын өмүрүнүн коопсуздугуна ата-энелери жооптуу экени тууралуу чогулуштарды өткөрүшөт. Билим берүү министрлиги буйрукту аткарбаган билим берүү уюмдарынын жетекчилерине кызмат орундарынан бошотууга чейинки тартиптик чаралар көрүлөрүн эскертет.
Жекшембе 28 апрельде Борбор қалада велосезондық ачылыш болады. Муниципалитеттен білдіршкендей Бишкек шарының күніне арналған веложарыш саат 10.00-ді Қырғызстан Азербайджан Достық паркында башталады. Хатто саат 9.00-ден 9.30-ға чейін болады. Қатысушылар Урқия Салиева атындағы скверде аяқтайды. Мұндан тышқары іс-шара концерттік программаменен қоштолады. Белгілей кетсек, жол жүру маршруты төменгі схема бойынша жабылады. Эми кезекте узап бара жаткан жума ичинде кабарчыларыбыз тарабынан даярдалган материалдарга берсек. Бүткүл дүйнөлүк суу күнүнө карата климаттын өзгөрүү шартында Кыргызстандагы суу ресурстарынын көйгөйлөрү аталышындагы тегерек стол болуп, суу жана гидроэнергетикалык ресурстар проблемалары боюнча изилдөө жүргүзүлгөн адистер илимий ишмерлер менен аянтчада Кыргызстандагы дарыя бассейндердин суу энергетикалык ресурстарынын абалы, суу объектилеринде жүргүзүлүп жаткан мониторингдердин жыйынтыгы, мөңгүлөрдүн динамикасы жана суу ресурстарына климаттык өзгөрүүлөрдүн таасири тууралуу талкуу болду. Кененирээк кийинки сюжетте. Бүткүл дүйнөлүк суу күнүнө карата климаттын өзгөрүү шартында Кыргызстандагы суу ресурстарынын көйгөйлөрү аталышындагы тегерек стол болуп, суу жана гидроэнергетикалык ресурстар проблемалары боюнча изилдөө жүргүзгөн адистер, илимий ишмерлер бир аянтчада Кыргызстандагы дарыя бассейндеринин суу энергетикалык ресурстарынын абалы, суу объектилерине жүргүзүлүп жаткан мониторинг жыйынтыгы, мөңгүлөрдүн динамикасы жана суу ресурстарына климаттык өзгөрүүлөрдүн таасири талкууланды. Климаттын өзгөрүшү менен бүгүнкү күндө суунун жетишсиздиги менен катар. Климаттын өзгөрүшү, күндөн күнгө температуранын көтөрүлүшү 4000 метрге чейинки мөңгүлөрдүн тездик менен эришине алып келүүдө. Анын кесепетинен тоолордо көлдөр пайда болууда. Аны менен катар сел, жер көчкү коркунучу өсүүдө. Анан биздин институттун 6 лабораториясында жана 2 борборунда ар бирөөсүнүн өзүнүн объектиси бар. Например, бир лаборатория дарыя сууларын изилдейт, бир лаборатория жер астындагы сууларды, бир лаборатория мөңгүлөрдү, бир лаборатория жана гидроэнергетиканы, бир лабораториябыз болсо жана ГИС технология менен дистанционно карап турушат. Буквально 2 жыл мурун мына ушул Сокулукта жана Акбай деген көл прорыв болгондо биздин окумуштуулар МЧСге 2 неделе мурун кат менен кайрылып сигнал бергенбиз. Себеби дегенде ошол Акбай көлүнүн деңгээли резко көтөрүлө баштаганын көрүшкөн дагы, анан кийин кат менен кайрылгандан кийин МЧС барып, ошол жерде бир кашарларда 3-4 жерде чавандардын жайгашкан жерлери бар экен, аларды чыгарып кеткенден кийин 2 жумадан кийин прорыв болгондо. Хорошо, что заранее мындай болуп атканы. Бүгүнкү күндө мына ушул алар чагап чыгайын ичинде айрыкча жайкысын эң көп туристтер Бишкектин жашоочуларынын баары ушул эле чыгабыз эс алганы туурабы. Анын башында жана Кашка суу жагынан кеткенде 8 высокогорный көлдөр пайда болду. Биздин окумуштуулар мына ушуну жайкысын фактически азыр июндан майдын аягы июндан баштап сентябрга чейин ошол 8 көлдүн деңгээлин карап турушат. Эгер деңгээли көтөрүлүп какой-то бир угроза пайда боло баштаса, биз сразу МЧСке сигнал беребиз дагы или как-то уровень түшүргөнгө опорожнениеге алып келишет или калктын жанагындай сигналдарды берип туристтер чыгарып кеткенге аракет кылышат. Кыргызстан Борбор Азиядагы суу ресурстары өзүнүн аймагында толугу менен калыптанган. Гидрологиялык өзгөчөлүгү жана артыкчылыгы менен жападан жалгыз өлкө болуп саналат. Республика суу жана гидроэнергетика ресурстарына бай жана ал анын негизги ресурстарынын бири. Улуттук илимдер академиясына караштуу суу көйгөйлөрү жана гидроэнергетика институтунун директору Догдурбек Чонто Кыргызстандын экономикалык пайда көрүү мүмкүнчүлүгү жогору экендигин баса белгилеп, ал үчүн сууга тиешелүү структураларды бириктирүү керектигин баса белгилейт. Отдельный суу ресурстар боюнча министерство түзүп, ошол жерге сууга тиешелүү структуранын бардыгын бириктириш керек болду. Себеби дегенде, мына бүгүнкү күндө ошол суу ресурстар министрлигинин астында жана служба водных ресурсов. Булар основном занимается только ирригацией, водопользователи, сууну пайдалануучулар. А коңшуларга агып чыгып аткан суулар боюнча алардын иши да жок. Экинчиси жана Кыргыз гидромет бүт бардык суу боюнча аналитический база гидропосттор менен метеостанциялар ал МЧСнин астында МЧСке башлайт. Үчүнчүсү энергетиктер энергетика боюнча договорлорду түзүшөт, а суу боюнча суу эч кандай тиешебиз жок деп чыгышат. Хотя Токтогул суу сактагычы Борбордук Азияда бирден бир чоң суу сактагыч энергетиктердин подчинениясында.
мына ушунун негизинде бирдей позицияга таала албай атканыбыздын бир себеби деп ойлойм. Суу эң баалуу жаратылыш байлыгы. Суу ресурсун сарамжалдоо, натыйжалуу башкаруу көңүл чордонунда болушу керек болгон маселе. Суунун көбү да, суунун жогу да бале деген. Мына бүгүнкү күндө түштүктө суу көп болгону менен ошол эле учурда 2 айдан кийин барчы жакта курук суу жетишпестиги пайда болуп атат. Сиз айткандай ушуну биз өзүнүн багытына жашына карай суу сактагычтарды куруп, бүгүнкү күндө келип аткан сууларды топтоп калсак, ошол жай айларындагы суу тартыштыгын алдын алган болот элек. Мунун үстүндө бүгүнкү күндө өтө чоң иштер жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө сел жүрүп аткан, ондай болуп аткан райондордо бир да селезащитный дамбалар же БСР, бул БСРден бул бассейн суточный регулирование деп коебуз, бул күнүмдүк жөнгө салуу. Ошол сыяктуу курулуштар жок да. Мындан бияка биз ошолорду колго алып, ошондой сууларды башкаруу керек кадимкидей. Потребление воды вырос 5-6 раз. Где-то опережая некоторые показатели экономического роста. Ош шаарынын Борбордук аянтында мектеп окуучулары арасында ураанын Манас аталышындагы Манас айтуу боюнча республикалык кароо сынагы өттү. Ага жалпы жоонунан 3000 окуучу катышып, кыргыз жана англис тилдеринде Манас айтышты. Борбордук аянттагы иш-чара көпчүлүктүн көңүлүн бурду. Борбордук аянтта мектеп окуучулары арасында ураанын Манас аталышындагы Манас айтуу боюнча республикалык кароо сынагы өттү. Ага жалпы жоонунан 3000 окуучу катышып, кыргыз жана англис тилдеринде Манас айтышты. Көптөгөн түрлөрдү айтып баштадык. Ушу күнү эле кыргыз тилинде, англис тилинде өттүк. Эми Кудай кааласа дагы көптөгөн тилдерди айтабыз. Манасты жай гана аракет кылабыз. Кыргызстан сыймыгы Манас. Бүгүнкү Манас жакшы өттү. Бул Манасты, Манас менен биз сыймыктанышыбыз керек да. Бул Манасты ар ким таратыш керек кыргыз эли. Бардык адам Манасты билиш керек да. Ырын угуп, кайталап жаттап оңой бул. Калды. Жаттап бүткөндөн кийин оңой экенин түшүндүк. Англиски кыска экен, бирок сөздөрү сал кыйынрак. Иш-чарада Ош шаарынын мэринин орун басары Нурбек Кадыров, кыргыз улуттук Манас театрынын жетекчисинин орун басары Нурбек Талантбеков катышуучуларга ийгилик каалашып, уюштуруучуларга ыраазычылык баракчаларды жана төш белгилерин тапшырышты. Кыргыз элинин маажеткис улуу мурасы Манас эпосунун бүчиктиги жөнүндөгү жарлыгын аткарууга алынып, мына Ош шаарында жумурай журттуу бир асабанын алдында чогулткан улуу элдин урпактарыбыз. Бүгүн мына улуу Сулайман тоосунун түбүндө улуу Жибек жолунун коомунда жалпы мына журтту жыйнап биздин улуу Манас эпосубуздун биздин ата бабаларыбыздан урпактарга калтырган маданий таберигин жайылтып кыргыз элинин улуу дөөлөттөрүн кийинки урпактарга калтырууна баарыбыздын биздин парызыбыз, Улуустамда парызды аткарып жатабыз. Элибиздин улуттук идеологиясы болгон улуу Манас баянындагы баалуулуктарды айтып, анан ошону менен катар жаштардын ар бир кыргызстандык Манас айтса деген жакшы тилектеги жакшы ниетибизди ишке ашыруу максатында ушул ураанын Манас кароосундагынын алдын ала берилген тексттерин, Манастагы окуянын үзүндүлөрүн жаамы журтка айттырып, анан ар бир жерде Манаста ураан чакырып аткан чагыбыз. Бул иш чара Кыргыз Республикасынын президентинин Манас эметей сейтегүчүлтүгүн ар тараптан изилдөө, пропаганда кылуу, популярдаштыруу боюнча кошумча чаралар жөнүндө чыгарган жарлыгына ылайык бардык аймакта уюштурууда. Белгилей кетсек, сынап президенттин кыргыз элинин баа жеткис руханий мурасы Манас эпосунун 3 жылдыгын Манас, Эметей, Сейтек эпостарын ар тараптан изилдөө жана популярдаштыруу боюнча кошумча чаралар жөнүндө жарлыгын аткаруу улуттук маданий жана руханий дөөлөттөрдү сактап калуу максатында өткөрүлдү. Мындай кароо сынактар 20-апрелден 11 майга чейин республиканын бардык аймактарында болот. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.
Ош шаарында соода Энержай палатасынын жетекчиси Сариев ишкерлер менен жолугуп, бир канча маселелер каралды. Тараптар актуалдуу маселелерди жана ишкерлердин башкы маселелерин кызуу талкуулашты. Жолугушуудан кененирээк кийинки сюжетте. Ишкерлер соода Энержай палатасынын жетекчиси Темир Сариев менен болгон жолугушууда буга чейин салык реформасы көптөгөн түшүнбөстүктөрдү жана кыйынчылыктарды жаратып келгенин белгилешти. Процедураны жөнөкөйлөтүү боюнча пикирлер айтылды. Ошол эле учурда ишкерлер салыктарды төлөө жана салыктын ачык айкындуулугун, ошондой эле өкмөттүн салык төлөө күндөрдү көмүскөдөн чыгаруу аракетин түшүнүү менен кабыл алаарын билдиришти. Биздин ишканага ылайыктуу көп нерселер бар экен, пайдалуу нерселер. Келип келошо айылды районду иш менен камсыз кыла турган көп багыттар бар экен. Мен ошо кынандым. Анан жана ошо Кыргыз фондунун ошо областынын жетекчиси мен тур дебедиби, туруп коюңуз деп. Ошо турганда ошол неме жетекчи айтып өттү, жанагы бизде райондо баягы терин койлордун жүндөрү боюнча азыр ар жерде ыргытылып атпайбы, ошону иштеп чыгуу боюнча ошого мени неме кылып атат, чакырып атат. Мен ошого ынандым. Кыскасы, бул Кыргыз өнүктүрүү фонд менен иштесе болгудай, мен макулмун буларга. Да башка багыттарында карап көрүш керек, бирок баары эле жакшы экен. Биздин мынал ишкерлерге бул өтө чоң колдоо болот да. Себеби ишкерлердин бирден бир багыты ушундай соода палатасынын колдоосунда эл аралык ярмаркаларга, көргөзмөлөргө катышып, ошондо биздин өзүбүздүн өндүргөн продукцияларыбызды же болбосо бизден бизге керектүү сырттан алып келчү керектүү нерсе бүт багыттарды биз ушундай соода палатасы аркылуу биз алган мүмкүнчүлүк ала алабыз. Темир Сариев ишкерлерге соода Энержай палатасынын иши тууралуу, анын негизги функциялары жана мүмкүнчүлүктөрү тууралуу айтып берди. Жергиликтүү ишкерлердин ассоциациясын түзүп, соода Энержай палатасына кирүүгө, азыркы мүчөлөрдү дагы активдүү болууга чакырды. Азыр областтарда ишкердик кеңештер түзүлүп атат. Мына биз көчө Баткенде болуп келдик, бүгүн Ошто. Ош областында атайын губернатордун буйругу менен ишкер кеңеши түзүлгөн. Соода Энержай палатасынын Ош областы боюнча өкүлчүлүгү ошол мүчөсү болуп кирген, орун басары болуп. Ошонун алкагында бүгүн мынакей ушу Ош областынын Ош шаарынын ишкерлери менен чогулуп отуруп ушу болуп аткан бүгүнкү ишкерлердин маселелерин, кайсыл багыттар, кайсыл маселелер чечилип атат, кайсыл маселелерге чечүүгө муктаж болуп атат деп. Анан кийин экинчиси ишкерлерге толук маалымат берүү. Ушул областтын жетекчилери, шаардын жетекчилери, биз соода Энержай палатасы кайсыл маселелер боюнча чогуу иштесек, чогуу жардам берсек, мындай бизнесте жүргөн адамдардын ишин жеңилдетип, ал жеңилдетсек алар эмне деген, алардын мындай кирешеси көбөйүп, жаңы жумуш орундар болуп, салыктары төлөнүп, анан барып келип эле мамлекеттин кубаттуулугу көтөрүлөт атпайбы. Мына ушул маселелер боюнча келгенбиз бул жерге. Ишкерлер ассоциациясы областтык деңгээлде ачыла турганы да маалым болду. Учурда жоболор иштелип чыгып даярдалууда. Райондордо ачылып 22 тармакта иш жүрүүдө. Эми адамдардын убактысын албай, мисалы курулуш боюнча сөз боло турган болсо, курулуш тармагын гана чакырабыз. Жамаат кылып ачтык, анда атайын эмелерди киргиздик. Жер жерлерде ушундай группаларды ачтык. Бул дагы бир элге болгон жеңилдик да. Алтын убактысын мындай өздөрү мындай сактайт да, мындайча айтканда убактысын кетирбейт текке. Биз тийиштүү ишкерлер менен өзү жолуктурабыз, инвесторлор менен жолуктурабыз, окутабыз, азыр айтып атпайбызбы? Бизде мүмкүнчүлүк көп экен, ошону баарыбыз колдонуп атабыз азыр. Жолугушуунун жыйынтыгында соода Энержай палатасы менен тыгыз кызматташуу боюнча макулдашууга жетишти. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары. Ош эл аралык аба майданында жарандар жана кызматкерлер үчүн жалпы шарттар түзүлүүдө. Алсак жүргүнчүлөрдү салтанаттуу тейлөө, мындагы кызматкерлердин иштөөсү үчүн жаңы аянтчалар ишке кирет. Аны менен жаңы техникалар сатылып алынды. Аба майданындагы жаңы шарттар тууралуу кесиптешим баяндайт.
Ош эл аралык аэропорту саатына 550 жүргүнчүнү дейлейт. Мында жаңы каттоо залынын курулушу жүрүүдө. Эми бул курулуш иштери бүтүп калса жүргүнчүлөрдүн саны да көбөйөт. Эл аралык каттамга 9 бөлүк иштеп келсе дагы 15 кошулуп жүргүнчүлөрдү дейлейт. Туман кезинде бизге жүргүнчүлөр келип залдын ортосунда отуруп калат. Ошого байланыштуу болот. Мунун кичине көбөйтүп берели деген максатта. Үстүнкү этажыбыз бул көп колдонулбаган зал эле. Ошону үстүнкү этажды бул АВК-га кошуп берип атабыз, общий доступка деп. Бул жерде ортосунан так бул балкондун кичине өстүрөбүз, өстүрүп келип эскалаторду коебуз бул жерге, бул жерге лифтти коебуз ловузуга. Анан үстүнкү этажда ошо жүргүнчүлөргө дагы бир зона кошуп берип атабыз. Расчет менен примерно бир 400 метр квадрат кошулган атат общий залга буюрса. Экинчи кабаттагы күтүү залы 400 квадратка жакын аянтча буга чейин колдонулбай келген. Жүргүнчүлөрдүн саны көбөйүп батпай келгендигине байланыштуу жакындан тарта бул жайда ишке кирет. Бул жерде аркы башында бир оюбузда кофейня болот. Бул жерде бир кофейня болот жана бир 5-6 магазин болот. Калган ошо жүргүнчүлөргө отурган эс алган жерлери, дивандары, телефондорун баягы зарядтап алчу устройстволорду ушул жерлерге коюп берели деп атабыз. Ошо менен жана батпаган жүргүнчүлөрдүн основной частин ушул жерге чыгарсак деген максаттабыз. Аба майдандын авиациялык коопсуздук кызматы 300 кызматкер эмгектенген бул кызматтын 2023 жылга чейин имараты жок болуп келген. Кызматкерлерди окутуу, коопсуздукка тиешелүү чаралар ушул кызматта жүрүп келет. 23 жылга муу өзүңүздөр көрүп турган жаңы автоуна алдык. Бул периметрди патрулирование кылган. Ар бир 2 саатта периметрди патрулирование кылып турганы ушул машиналарды алдык. Мындан кийин дагы азыр АКК кызматына дагы жаңы заманбап бүгүнкү күнү талаптарга ылайык техникаларды 24 жылга киргиздик. Кудай буйруп жакшы болуп ошолор алынып калса АКК кызматы дагы алдыңкы бир аэропорттун коопсуздугун сактаганы жакшы жолго чыгат. Аэропортто атайын техникалар менен толуктоо болгондугун да белгилешти. Учактарга жерден ток менен камсыз кылып берген ири жабдуунун 5 данасы алынды. Ош эл аралык аэропортуна караштуу болгон Баткен, Разаков, Кербен, Жалабат аэропортторуна да дал ушул жогорудагы жаңы техника камсыз кылынды. Бизде учактарды обогреватель деп коет, ысыктык бере турган. Ошону дагы бир техника алдык. Мынакей азыркы жай айларына карата бизде ош аймагында күн ысык болот го аябай. Ошолорго мурун бизде болгон эмес кондиционер деп коет, учактарды муздатуучу кондиционер дагы алынды жаңы. Анан дагы учактарга тийиштүү болгон атайын техникалардан установка воздушного запуска УВЗ деп коет, УВЗдан дагы жаңы алдык. АТТ деп коет, бизде ушу учактар конуп атканда учуп конуу тилкесине коэффициент сцеплениянын өлчөй турган дагы бир техника ал дагы алынды. Жалпысынан айтканда бизде учактар учуп келип кайра учуп кетишине шарт түзө турган баардык атайын техникалар менен жабдууланды. Аэропортто бортту кабыл алып отургузуучу система да жаңыланды. Мекеменин айлана тегереги оңдолду. Кичи футболдук аянтчасы буга чейин жараксыз болуп калган. Эми бул аянтча ишке кирет, ага кошумча волейбол аянтчасы да бүткөрүлөт. Гүлжан Ажыматова, Мусулбек Ахметжанов, Ош шаары. Ош шаарында жолугуң сенин даңкталган, сен аруусуң жолукчан аталышындагы иш-чара өттү. Кайрымдуу жүрөк фонду жана Салиха академиясы уюштурган аялдардын жолугушуусунда жолукту жөн гана улуттук баалуулук же кооздук үчүн салынган аял затынын ортосунда көпүрө түзүп, өз ара диалог куруусуна шарт түзүү менен бирге анын баалуулугу да даңазаланды. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح жолугуң сенин даңкталган, сен аруусуң жолукчан аталышындагы иш-чара Ош шаарындагы аялдардын башын бириктирип бир аянтчага чогултту.
аялзаты коомдун тарбиячысы дейт. Буйруса мен ойлойм, ушул жерден бир сөз болсо дагы үйрөнүп кетишкен болсо, мен ойлойм, Кыргызстандын келечеги дагы кененде ойлойм. Анткени ар бир адам өзүнүн доорунун көпүрөсү дейт. Бул инсандар эртеңки муунга көпүрө. Бүгүн биз эркин жыргал жашоодо динибизди жашай билип аткан болсок, демек ушул жыргал жашоону эртеңки муунга жеткирүү ар бирибиздин милдетибиз деп билем. Иншаллах Алла Таалам келгендердин ар биринин ушул уккандарына амал кылып, алган илими жугумду болсун, Аллах ыраазы болсун. Бул иш чаранын негизги максаты алган илимибизди, билимибизди угуп жана жеткирүү, амал кылуу. Иншалла мындан биз көптөгөн пайдаларды алабыз деп үмүт кылабыз жана жеткиребиз деген ниеттебиз. Уюштуруучулар мурда аялзаты элечек кийип жүрчү, жоолук салынчу. Жоолук аялзатын бириктирет, аялзатынын жашоосунда жоолуктун орду өтө чоң. Бул биздин тарыхыбыз, маданиятыбыз, динибиз менен тыгыз байланышта дешет. Бүгүн аябай сонун бир жакшы иш чара жүрүп атат. Бишкектен устазалар келишти, Салиха окуу борборунан жетекчиси, анан кийин тиги кайрымдуу жүрөк фондунун кыздарынын ушу уюштурган бир сонун иш чарасын азыр зал толтура болуп отурат. Ушундай бир бардыгы рахаттанып азыр алардын баяны менен жүрөктөрүбүз сонун руханий азык түшүп атат. Бардыгынын маанайы жакшы, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн болгон ар кандай иш чарада сөзсүз ийгиликтер болот. Азыр өтө бир сонун атмосфера башкача болуп атат, маанай башкача болуп атат, сөздөрдү сонун кылып айтышып атышат. Мен ойлойм, ушул уюштуруучулар Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жасап аткан иштеринде чоң ийгиликтер болсун, дайыма кадамдары бекем болсун. Аллах Таалам ушундай бир иш чаралар ар жерлерде керек болсо, ар бир райондордо болсо деле болот, областтык борборлордо өтсө болот. Өтө сонун мыкты шараятта, мыкты маанайда өтүп атат да, Аллах ыраазы болсун. Кайрымдуу жүрөк фонду жана Салиха окуу борбору уюштурган ушул иш чарада өзүңүздөр көрүп тургандай эле көптөгөн айымдар өздөрүнүн бул жакта дин жөнүндө адал арам маселеси боюнча маалымат алайын деп келип отурат. Биз эмне дейбиз, бул иш чара жакшы өтүшүнө ийгилик каалайбыз жана ушундай иш чаралар көбөйсүн. Анан элибиз өзүңүздөр көрүп тургандай эле динге басым жасап, ошол эле адал арам маселесине басым жасап жатканы албетте бизди кубандырат. Иш чарада жолуктун коомдук орду талкууланып, ар тараптан талдоого алынды. Катышуучулар руханий азык алуу менен бирге жаңы билимге, тажрыйбаларга ээ болушту. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары. Апта ичинде болуп өткөн негизги жаңылыктардын өзөгүн мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.checkit.asia.tv.checkit.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларынан, ошондой эле YouTube каналынан тааныша аласыздар. Алдыңкы мүнөттөрдө аба ырайы жана валюталар курсуна көңүлүңүздөрдү бурабыз. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Сак саламатта туруңуздар.